Тытпактан жакшы жерден жер тилке издеп жүргөндөр үчүн мына ушул жерден жалпы аянты 6 сотых жер сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына жердин картасын көрүңүздөр. Негизи мына кадастр бүт азыр мына QR эмеси менен болуп калган. Бул жагы 23 метр, мына мен турган жерден могул жагы 23 метр, анан бул жагына 30 метр болуп калат экен. Бул жагычы 30 метр. Кайра бул жагынан ортосунда мына кармашкасын көрүп атасыздар, мындай жер бар экен. Жалпы аянты ушуну менен 6 сотых жер болот экен, туугандар. Мына ушул жерди көрсөңүздөр болот, акырындан көрсөтөлү. Бул Тытпакты өзүңүздөр жакшы билесиздер. Тытпакта биринчи, экинчи, үчүнчү көчө бар, туугандар. Үчүнчү көчөсүн дагы жакшы билесиздер. Бул тарап ошол Ыдырыс Мырзаев менен келип туруп, Куймуш көчө менен киргенден кийин оңго биринчи көчө кетет. Биринчи көчө менен түп түз келгенде акыркы тарабында мына ушул жол кетет, туугандар. Бул жагынанчы круговой жол болот да. Биринчи көчө менен келип туруп, бул жака келсеңиздер, мына экинчи көчө, мына столпа турат го, столпадан бул жака карап экинчи көчө кетет. Анан бери жака дагы мындай жүрүп келгениңиздерде мына ушул жерден бул жагы үчүнчү көчө кетет. Мына столпаларды жакындатып көрсөтүп коеюн. Негизи ара ара столпаларды коюп койгон. Мына үчүнчү көчө, ошол столпадан бери жака карап түп түз келет мындайынан. Анан мындайынан круговой жол болуп калат экен да айланыпчы. Ушул жолдон эле мына ушул уголок жерден китебинде эле көрсөттүк, баягы документинде. Документи так, алган адамга өткөрүп беребиз дейт. Аянты 6 сотых, туугандар. Арыкта суу келген, мына сууну дагы көрсөтүп коеюн. Бул жерде мына арыкта суу келип агып атат. Негизи бул жака карап, анан лотоктун немеси деле планы бар дейт бул жерденчи. Анан эми Кушапты жакшы жери, локация дагы өтө сонун жерде. Анан аянтын деле өздөрү көрүп атасыздар, бул жери тептегиз, түздөп тегиз боюнча. Бул жагы ушул кайноолордон граница мындай кетет экен да. Бул жагы ошол гилястарга барып 23 метр мындайынан барат да, барып туруп кайра мындайынан кайтат. Бул жагы мына ушундайынан келет. Ушундай жакшы түз жерден, тынч жерден уголок жери болот. Могул жерден кире беришке ушул жерден дарбазаңыздар болот дагы, кирип туруп бул жагынан ошол үйдү, сарайды салып алып, кеңири мындай чисто жашайм дегендерге өтө сонун 6 сотук жер сатууга коюлуп атат. Экранга номерлерин калтырабыз. Whatsappтан дагы, связьдан дагы байланышып, ушундай жакшы жерден жер издеп аткандар көрсөңүздөр болот. Бул тарабы граница мына ушул мына кайноо турган эме казык турат го. Казыктан бул жагы түп түз бул жака мына Кокон Гиляска чейин, мындай Кокон Гилястан да өтүп барып, ушул жактан кайра 30 метр барып дагы, кайра бул жака кайтып, мына ушул кеңири 6 сотук жер сатууга коюлуп атат. Чекесинде өздөрү туугандар кайнолуу. Бул жагында эми мында Кокон Гиляс бул жагынан болуп калат экен. Кокон Гиляс жаңгагы, мына бул тарабынан мына көлөкө болуп тура турган жерлери. Үй салам, стройка кылам дегендер дагы өтө сонун шартта мына ушул төрт бурчтук болуп жайгашкан жер сатууга коюлуп атат. Баягы көбүнчө 30га 20 болгондо мындай эме болуп калат го. Бул жагы эми 23гө 30, бул жагынан дагы ошол 20 эме 26 болуп калат экен бул тарабычы. Мына ушундай жакшы жерден жер издеп аткандар болсо, көрсөңүздөр болот. Бул жерге коюп жаткан баа, туугандар, 2 миллион. Сүйлөшүү жолу болот дейт. Келип жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Экранга агабыздын WhatsApp жана связь номерин калтырып коебуз. Ушундай жакшы жерден участка издеп аткан бир туугандарга мына ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот. Каналга каттап каттала кетиңиздер. Ушундай жакшы жерден участка издеп аткандарга сөзсүз бөлүшүп коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.